Чыкпайт сенин, эч кандай эсиңе чыкпайт. Кандай эсиңе чыгат? Ал жерде карап турат адамдар сени. Чын эле. Комиссия карап турат, баары да карап турат. Эмне үчүн сенин эсиңе чыгат, а? Эмнеге эсиңе чыгат сенин? Эсиңе чыкпайт. Чын эле. Жүр, бас. Телефон чалып, не? Мен ошого коем деп эстен чыгып калыптыр деп атам, эже. Жаркына. Эже, унутуп калыптыр деп атам, эстен чыгып калыптыр. Жинди эмессиңби? Ага. Вот нарушители. Кайсы партия? Айт партиясын, айт партия. Кайсы партиядансың? Айт. Айт кайсы партиядан экениңди. М? Вот. Сүртсө турам. Назарбеке, карабайсызбы? Биримдик партиясынан экен. Мына бири бирине берип алып киришет булар. Башка ишке чыккан жокмун. Бере элек, бирине берет, пустойду алып өтүп атышат булар. Уже все ясно болду кимдер экен. Вот это тоже женщина, нарушитель, женщина тоже. Өзүнүкүн аяктан куйтуңдап алып келип, бияктан куйтуңдап коюп, вот тоже туалетке 10 саат болду, все. Ходила. 10 саат болду. Мен все, я тебе все поймала. Нарушители все, нарушители это наглые вообще, бессовестные. Вот комиссиялар каяка карап отурат, мына комиссиялар? Почему вот так их идет люди, а? Эмне үчүн ушундай өтүп атат? Каяка карап отурасыңар силер? Эмне үчүн эшикте бюллетень көтөрүп жүрүшөт адамдар? А кандай, каяка карап отурасыңар силер? Вот мына карап отурган адамдар.